Элге акыйкат, тиги улуулар айткан мурас бар. Кылымдан келген бул сөзгө кыла көрбөйлүң уяткар. Кемени сүйрөйт алдыга келечектеги туяктар. Көл болуп бергин мага сен көп салым кошчу булактар. Тамырың жакшы түптөлсө, тегиз жаят кулачтар. Катуу мыкта тамырын, анан кетпесин жерге кулап тал. Уул кызга берип тарбияң, учугуңду улап кал. Билбегениң уялбай билгендерден сурап кал. Түптүү кыргыз эл элек, анан түгөнүп барат уяттар. Азыркы биздин замандын анда айтайын, калкым, кулак сал. Азыр кыргыз өлкөсүн башкалар кирип жатат бастырып, уктатып жатат элиндин узунунан жаткырып. Оңолсун деп кыргыз эл алар бизге эмне тилемек беле жакшылык. Азыр чабыштырып бири бирден алар чет четте турат каткырып. Ал эмес чек арабыздын азыр башкага бердик тапшырып. Бул тетиги Манас баатырдын тушунда бул бизге болчу жаткылык. Анткени калкым бир кезде кыргыздын сонун жерлерин кытайлар басып алганда бас суктанып, анда касиеттүү жерибиз кан болуп турган жыттанып. Кытайдан жердин алыптыр кайра кыраанын Манас куткарып. Төрөбүз Манас барында анда төбөдө турган кутчанып. Анткени эли жерим дегенде баатырдын жүрөгүндө күчтүү болгон талабы. Эчен кылым өтсө даң эскерип анын алалы. Улуунун баскан жолдорун унутуп кантип калалы. Ошондо Манас не деп кеп айткан, анын ортоңорго салалы. Ошондо Манас мындай кеп айткан: Кытайга жерди бергенче калкым кырылып өлүп калалы. Анткени өзгөгө жерди берсеңер, ал өзүңө каскан ор болор. Алгам деп сатып жериңдин ар кими бизге чоң болор. Өз үйүнө бата албай өзгөгө кыргыз кор болор. Өзгөлөр басып келгенче, өзгөгө жерди бергенче, калкым, өлгөнүбүз оң болор.